Соңғы сағаттарға алынған мағлұматтар менен Абдумалик Базарбаев таныштырам, саламатсыздарбы. Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун катчылыгы Кыргызстан менен Тажикстандын чекарага байланыштуу соңку протоколу тууралуу комментарий берди. Уюмдун расмий сайтына жарыяланган маалыматта бул документ чекарадагы аймактарда чагымчыл аракеттердин алдын алуу, жаңжалдарды болтурбоо жана тынчтык менен туруктуулукту камсыз кылуу максатында кол коюлган. Тараптардын чекараны тактоону тездетүү макулдашууларын оңбалайбыз. Талаштуу маселелерди күч менен эмес, саясий, дипломатиялык жол менен чечүү керек деп жазылган. 25 сентябрда атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев менен Тажикстандын коопсуздук кызматынын башчысы Саймумин Екимов эки тараптын чекарадагы 4-төн постту алууну макулдашкан. Документке ылайык Кыргызстан менен тамдык чекара бекети, Булак башы, Каттатуз, Аксай посттору, ал эми Тажикстан Бедак чекара бекети, Кех, Каракчикум жана Кожалыдагы Шаршара постун алып салат. Посттор алынган соң чекараны кайтаруу ары бери каттаган кызматтарга жүктөлөт. Кыргыз-Тажик чекарасындагы соңку кагылыштан улам Баткен облусундагы чектеш аймактардагы мектептерди онлайн окутууга өткөрүү каралууда. Бул тууралуу президенттин облустагы өкүлү Абдыкерим Алимбаев билдирди. Анын айтымында билим берүү жана илим министрлиги менен сүйлөшү болду. Жакынкы күндөрү тактоо иштери жүргүзүлөт. Кыргыз-Тажик чекарасындагы куралды кол салуудан улам зыян тарткан мектептерде окууну улантуу мүмкүн эмес деген буга чейин билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова да айткан. Баткен жана Лейлек районунда 19 мектептер жана бала бакчалар талкаланган. Баткенде Кыргыз-Тажик чекарасындагы соңку куралды кол салуудан жабыркаган талкаланып өрттөлгөн үйлөрдү, имараттарды 30'dan ашуун тергөө тобу тактап жатат. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгы кабарлайт. Чыгымдарды эсептөө жана сапаттуу иликтөө жүргүзүү үчүн учурда аймакта 31 ыкчам тергөө тобу иштеп жатат. Мында топторго тиешелүү мамлекеттик мекеме органдардын өкүлдөрү кирген. Чекара тилкелеринде милициянын атайын күндүзгү жана түнкү кайгыл топтору күнү-түнү күчөтүлгөн режимде кызмат өтөп жатат. Буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги кол салуудан жалпы 622 үй жабыркаган болсо, анын 427'си жашоого жараксыз, 195'in оңдоп түзөөгө муктаж экенин аныктаган. Андан сырткары 11 административдик стратегиялык объектилер, 8 мектеп, 7 бала бакча, 3 ФАП, 323 сарай, 197 жашоо тиричилик камсыздоочу объектилер талкаланып өрттөлгөн. Аксуу дарыясындагы узундугу 36 метрлик ууна өтүүчү көпүрө жардырылып, 27 автоууна өрттөлгөн же талкаланган. Чекара боюнча жалган маалымат тараткандар токтой элек. Facebook колдонуучусу Кунаш Асанов аттуу жаран Ош ТВ-нын маалыматтык сюжетин бурмалап, Кемпирабад Өзбекстанга өттү деген жалган маалымат таратууда. Ош ТВ телеканалынын редакциясы телеканалдын расмий сайтында жана социалдык баракчаларында мындай маалымат жарыяланбаганын билдирет. 27 сентябрда жасалган сюжетте кыргыз-өзбек чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча маалымат берилген. 36 протокол боюнча сөз болбогонун билдирет. 21 сентябрдан бери Кыргызстанда Орусиянын 3,5 миңден ашуун жараны каттоого турду. Санариптик өнүктүрүү министрлиги алар августта келгенин билдирди. Эреже боюнча Кыргызстанга келген орусиялыктар 30 жумушчу күнү аралыгында каттоосуз жүрө алышат. Андан соң 6 айга каттоого турушат. 6 ай өткөндөн кийин өлкөдөн чыгып кетүүгө же каттоосун дагы жарым жылга узартууга милдеттүү. Министрликтин эсебинде быйыл 8 айда Кыргызстанга келип каттоого тургандардын саны 170 миңге чамалайт. Бул жаңы катталгандар менен кошо каттоосун узарткандардын жалпы эсеби экенин белгилейбиз, деди министрликтин басмасөз катчысы. 2021 жылдын 8 айында 141 орусиялык каттоого турган. 21 сентябрда жарыяланган мобилизацияга байланыштуу 100 орусиялыктар негизинен эркектер жапырт өлкөдөн чыгып кетип жатышат. Орусиядагы мобилизация авиабилеттердин кескин кымбатташына алып келди. Учак билетинин баасы Москвадан Кыргызстандын бардык аймагына жакынкы бир айга калбады. Авиабилеттердин баасы эселеп кымбаттап 250 миңге чейин сатылууда. Соңку болуп жаткан кырдаал журтташтарды, анын ичинде Орусиянын жарандыгын алган кыргызстандыктарды санаага салууда.
Орусиядан Кыргызстандын аймагына учуп келүү үчүн жакынкы күндөргө авиа билеттердин баасы 10 эселеп кымбаттады. Учурда авиакассаларда билеттердин баасы 240 миң сомго чейин көтөрүлгөн. Интернет дүкөндөрдө да ушул тапта Москва шаарынан учуунун орточо баасы 100 миң сомдун айланасында. Каладагы авиакассаларда билеттин наркы жакынкы 2 күнгө 80 миң сомдун өлчөмүндө сакталууда. Кайрылган кардарлардын көпчүлүгү нарктын кымбаттыгынан дагы мобилизацияга кооптонуп жатканы байкалган. Билет баасынын көтөрүлүшүнүн негизги себеби Орусиядагы аскердик мобилизациядан улам жүргүнчүлөр көбөйгөнү. Москвадан Кыргызстанга, Москвадан Казакстан, Түркияга, Москвадан сыртка билеттер кескиндер кымбаттап кетти. Анын себебин ошол мобилизация, жарым жартылай мобилизацияга байланыштырып жатышат. Азыр Ошко жакынкы бир жуманын ичинде билеттер кескин кымбат. 100 миң, 100 миңден арагы. Бишкекке да ошондой. Ал эми Кыргызстандан Орусияга учуу 2000 сомго чейин арзандаган. Бир жуманын аралыгына билет баасы 12 миңден 20 миң сомго чейин. Соңку бир жумадан бери жүргүнчүлөрдүн көпчүлүгүн аялдар гана түзүп жатканын касса сатуучулар айтат. Бишкек, Ош получается, да, в Киргизию, в Таджикистан, Узбекистан. В общем, Таджикистан более или менее, но людям все равно это цена не нравится. Но там еще более или менее. В Армении там вообще 200 тысяч. 200 тысяч? Орусиядагы мекендештер билет жакынкы убакка гана кымбат болгону менен бир ай учууга 18 миң рубльдин тегерегинде экенин айтышат. Кыргыз журташтар мобилизациядан кооптонуп өз мекенине кайткандар дагы көбөйгөн. Учурда Москвадан тез арада билет алып чыгып кеткен көбүнесе орус жарандары экенин билдиришти. Билеттин кымбатташынан кыйналып калышты да. Негизи мурда жөн эле 15-20 миң рубльдан кетчү. Бирок мынал мобилизациянын себебинен журташтарыбыз кыйналып турат. Азыр 120 миңден 250 миң, 300 миңге чейин билеттин кымбатташы болуп атат. Бирок тез арада да кетчүлөр. Бирок бир айдан кийин кетем десе 15-20 миң рублга билет таап алып кетсе болот. Орусияда жарыяланган жарым жартылай мобилизация Кыргызстанда да талкуунун чордонунда турат. Себеби бул өлкөдө 1 миллиондон ашуун кыргызстандык мигрант, анын ичинде Орусиянын жарандыгын алган мекендештер бар. Мобилизация мыйзамынан кийин орус жарандары дагы өлкөдөн чыгып кетишүүдө. Алматы, Москва каттамынын билеттери 3477 еврога чейин көтөрүлдү. Израиль, Түркия жана Борбор Азия өлкөлөрүнө авиакаттамдар үлгүрбөй жатканы кабарланды. Абдумалик Базарбаев, Лимон Акбаев, Ош ТВ. Экономика жана коммерция министрлигине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонддун алдындагы Талас соода базар комплекси мамлекеттик ишканасы жана жер тилкеси Талас шаарынын мэриясына муниципалдык менчигине өткөрүлүп берилди. Тиешелүү чечим министрлер кабинетинин жыйынында кабыл алынды. Аталган чечим мүлккө муниципалдык менчик жөнүндө мыйзамынын 6-чы беренесине ылайык жергиликтүү бюджеттин киреше бөлүгүн көбөйтүү максатында кабыл алынды. Буга катар өткөрүлүп берилген ишкананын мүлктүк комплексин анын ичинде бөлүгүн андан ары ажыратууга тыюу салынган. 17 жашка чейинки өспүрүмдөр арасында футбол боюнча Азия Кубогунун биринчи тайпасынын тандоо туру Бишкекте өтөт. Бул тууралуу кыргыз футбол бирикмесинен билдиришти. Маалыматка ылайык оюндар 5-чи, 7-чи, 9-чу октябрда Борбор калаадагы Дүлүн Өмүрзаков атындагы стадионунда болот. Бишкекте боло турган биринчи тайпага Иран, Лаос, Гонконг жана Кыргызстандын курама командалары кирет. U17 Азия Кубогунун тандоо турунда 43 команда 10 тайпага бөлүнүшүп күч сынашат. 10 өлкөдө анын ичинде Кыргызстанда тандоо туру өтөт. Ал эми Азия Кубогу 2023 жылдын май айында Бахрейнде уюштурулат. Соңку сааттарга алынган кабарлар мына ушулар болду. Маалыматтар Ош ТВ телеканалынын расмий сайтында, YouTube каналдарында жүктөлөт. Биз менен бирге болуп туруңуздар.